Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин катталуучулар. Туугандар, бүгүн сатууга эне бала бээ чыгат. Чаар бээлер, бээ экен. Өңү баягы оштук туугандар айтмакчы, чавкар, туугандар. Чөкар дешет экен, ар кандай айтат экен. Биз чаар деп айтабыз, туугандар. Бурул, а бул, а өңү бурул болуп калабы? Бурул чаар да. Бурул чаар экен, туугандар. Анан кулуну бар, туугандар. Кулуну дагы чаар, кулуну ургачы. Азыр бээ боюнча Бирден токтоп калыптыр. Азыр бээ боюнча маалыматты берсин. Өмүшке, бул бээ жөнүндө бир өзүңүз айтыңчы, кандай бээ, эмне, кандай болгон? Бул бээ местный эле бээ. Аксын эле бээси, э? Аксынын өзүнүн Өздүкүлөр. бээси. Өзүн базардан эле алганбыз. Качаталыктардыкы. Аксынын Палыш ата деген жеринен келген экен. Ошол жерден. Колго өтө жоош бээ. Бээ айгырдан токтоп калган экен. Азыр уже токтоптурбу? Токтогон экен. Бээ токтоптур, туугандар, айгырга. Кулуна 2 ай болду. Сабычы салдык эле, бүттү, эми сатыш керек. Бул ошондо саан бээби? Саан бээ. Сабичил да бул, э? Сабичи өзү. Жоошпу? Жоош, өтө жоош. Любой, мисалы, любой адамдар үйүнө алып барып деле кеңири саап, баягы иче берсе боло береби? Мына жаш бала эле саап көрсөң. Урбак, сен көрчү. Жаш балага жоош. Мынакей, туугандар, кеңири жаш бала деле кармап саай берет экен. Бээ канча жашы азыр? Жашы 6-7 жаш таби. Жок, жашын биз деле точно билбейбиз, алганбыз, мына тишин көрсөт. Тишин эле көрсөтүп коеюнчу анда, тишинен билгендер болсо, тишин эле. Анык билбейсизби жашын, э? Өтө жоош бул. Жоош экен, э, бээ өтө эле. Эмикси бейби акыры? Жок, инсе. Бул кандай, баягы буту, колдору? Таза. Негизи бээнин ден соолугу жакшыбы? Бээнин арка жактары, туугандар, чаар бээ издегендер болсо, мына кулуну да ургач экен. Келечекте кулуну да бээ кылып алсаңар болот экен. Азыркы учурда дарылыкка өтө жакшы да азыр бээни, э, сүтүн ичкен. Короодо деле, үйдүн жанында деле бир бээни откозуп саап ичсеңер, ден соолукка жакшы болот. Мунун канча, бунун баасын айтыңчы эми. 135 000, кеми бар. 135 000, э, кеми болот, э? Кеми болот, ооба. Кандай, региондорго жүктөө бергенге Бар, мүмкүнчүлүк бар, э? Анда ал жактар сүйлөшөсүңөр, туугандар. Баасы 135 000ге коюлду ушу эне бала. Мына чаар бээ издегендер болсо, биз астына номерлерди жазып калтырабыз ар дайымкыдай. Ошол номерлерге байланышка чыксаңар болот, туугандар. Бээнин, кулундун ден соолугу экөөнүкү тең жакшы, туугандар. Жооштугу дагы жоош. Кеңири жаш бала деле, аял киши деле саап, буну карай берсе болот, туугандар. Болушунча маалымат алып бергенге аракет кылдык, туугандар. Дагы жетишсиз болгон маалыматтарды телефондорго байланышасыңар, туугандар.